Ушундай бир кооз өтсө да, бүгүнкү могу Нарын жеринде, Соң-Көлдө өткөн майрам өзгөчө болду. Себеби моореке элдин жайланышы, элдин отурганы, оюндун жүргөнү, оюндун башталыштары жакшы, уюштуруу жагынан өтө кызыктуу болду да. Мына 41-номердеги Жердегүлүк азыр жеңишке жетишти. Бул Нарын Дордой фирмасынын аты экен. Атасы мынау чабандестин атасы Анарбек Алсейитов, Анарбек Андрей деп коебуз. А балаң канча жашта? 9да. Канча жылдан бери ат чабат? Биринчи жыл чаап келатат бул. Ооба. А бул чабандес кимден? Экинчи оюн, экинчи чабыш, биринчисинде тааста чаап, экинчи келгенбиз. Мынакей бүгүн чаап. Сен биз билгенден өзүң да көк бөрүчүсүң. Ооба. Дордой командасынан болуп атат. Келечекте ким болушун күтөсүң? Эми Кудайдын буйругунан жазган көрөбүз го. Эми атасы ким болсо, баласы да ошо болот да. Сенин кут болсун. Рахмат, рахмат.